Салам, Сузак Ньюстун көрүүчүлөрү! Азыр биз Сузак айылынын Боз айылында турабыз. Бул жерде бир үй сатылып атат. Ошол үй боюнча сиздерге толук маалымат беребиз. Боз айылында жайгашкан үй. Бул жагы Сузактын центрине 200 метрдей бар. Азыр сиздер менен үйдү көрөбүз, достор. Мына ошол үй. Бул жер даяр курулган үй. Бул жер сөрүсү. Азыр болсо үйдүн ичин көрөбүз. Бул жерде болгону үйдү сатып алыш керек, анан жашаш керек. Көп нерсеси даяр экен. Бул бир комнатасы, отоплениялары бар. Бул болсо экинчи комната. Бул жерден сразу уже үчүнчү комнатага кирип кетет экен. Достор, бул жерде көргөнүңүздөй даяр отоплениялар менен паровой бар экен. Бул сыртка чыга турган болсок, бул жердин аянты 4 сотуктан чоңураак экен. Бул жерге нан жапканы даяр тандырлар жасалган экен. Бул жерде очок бар. Казанды койсоңуздар, даяр очок. Бул жерде летний кухня кылып койсо деле болот экен. Анан бул жакта дагы бир, бул жак сөрүсү. Анан бул жактагы бир комнатасы. Бул жак деле чоң зал экен бул. Бул жердин көрүнүшү бир 5ке 7дей көрүнүп атат. Чоң зал экен. Бул жерде кичине бак кылсаңыздар болот экен. Бир нерселер эгип, суусу чыгат экен сааты менен. Негизи көрдүңүздөр, аябай жакшы. Анан Сузактын центрине жакын жерде, алыс эмес, 200 метр ылдый түшсөңүздөр, Сузактын центрине жетесиздер. Айыл өкмөт деле жанында. Андыктан өтө жакшы жерде. Достор, бул үйдүн баардык документтери бар. Аянты 4 сотуктан чоң экен. Ошондуктан алам десеңиздер, ылдыйда полный маалыматтарды коебуз, байланыш номерлер коебуз. Ошол номерлер менен байланышып, бул үйдү сатып алсаңыздар болот.